Көз ачып yumguncha көрүп, азырга дагы коркуяпман, өтө жаман коркуп кеттим. Кызымыз өлүп калды, кичкенегине кызымыз, 6 yashar кызымыз окуп кетти. Hech kim qutqarib yordam bera olgani yo'q. Endi nima qilamiz? Endi hukumat yordam bermasa, ilojimiz yo'q. Эми күндөгүдөй эле, дайымкыдай эле болот экен деп. Мен 63 жашка чыктым, мындай селди көргөн эмесмин. Неберем кичинекей, 6, 10 жашар неберем бар эле, экөөбүз бул жерде туруп калдык. Анан сырткары ушу суулар сордуруу боюнча азыр помпаларды алып келип берип атабыз азыр. Билбейм, Кууштуда эле болду. Мындай селди көргөн эмеспиз. Мурда болчу эле, мынчалык болгон эмес. Кара Дарыя айыл өкмөтүнүн Чаңгыр Таш айылы, бул жерде болжол менен бүгүнкү күндө, азыркы мезгилде 500дөй турак үйдүн короо жайларына жана турак үйлөрдүн ичтерине кирген. Азыр жарандык коргонуу комиссиясы жана өзгөчө кылган министрлигинин адистери ордунда иштеп атат. Ошол 500 үйдүн ичинен канчасы огороддоруна кирген жана турак үйдүн ичине кирген боюнча азыр комиссия иштеп жатат.